Ассаламу алейкум да, калкым, ардактап салам сунайын. Азыр акынга колду чапкандын балдарым министр болсун ылайым. Кол чаппагандын балдары министрдин жанына шопур кылсын Кудайым. Эмиң Азамат менен Айгерим, мен жаштарга көңүл бурайын. Ак жолуна бүгүнкү басканга көңүл бурайын. Акындык деген ошондой алтоос кебин арнасын тууруга кондурган уулдарын. Туратбек ата, кайдасың? Акындык деген ошондой санаты менен ырдасын, күүлөнө турган көөдөндө канаты менен ырдасын, көрөңгөлүү кыргыздын арасы менен ырдасын. Анткени уулдардын майрамы, Туратбектей карачы чоң аталардын майрамы. Болбосо Гүлнара менен Гүлбара аттарыдан уйкаш турбайбы, басканыдан уйкаш турбайбы? Чоң апалардын майрамы, жакшылык менен ырыскы. Азамат менен Айгерим сенин улуудан бакыт арнады. Ой, кагылайын, Азамат, саған азаматтай бир агаң алты ооз сөзүн арнасын. Жакшылык болсун үйүңдө, жамандык издеп барбасын. Ырыскы келсин үйүңө, ынтымаксыз нерселер, ырксыз нерсе барбасын. Ой, мен чакырып жатам баятан, Туратбек ата, кайдасың? Туратбек ата, кайдасыз? Жаныбызга келиңиз, биз ак батабызды берели. Алтындай болгон тойлордо акындын чыгат өнөрү. Болбосоң, Азамат деген карачы, бул өзүңүздүн бөбөгү. Азаматтай уулуңуз тууруга конуп талпынган кыраан уул болсун ылайым. Атагы кеткен ааламга чыгаан уул болсун ылайым. Улутун кыргыз сыйлаган ураан уул болсун ылайым. Жак калпак кыргыз элдерге жаккан уул болсун ылайым. Айкөл Манастын тукуму деп дастан уул болсун ылайым. Үйүм бөбөктөрү буйруса баскан уул болсун ылайым. Кагылам, Туратбектей жаната конушуңарда силердин жамандык деген болбосун, жакшылык өзүң орносун. Алдагы жаркыраган көйнөкөң эмдиги жылы буйрусаң, ой, ата, чөбөрөң чычып ойносун, эй. Ой, Азамат, сенин Азамат агаң мактасын. Алтындай болгон тоюңдан алты ооз сөз кантип таппасын? Жылдызбек Аяш атаңдын сулуусу, сен сулуунун алдың нактасын. Бирок, иним, аял алыш делең оңойбу? Сенин азапка түштүң, э, жаш башың. Эй, кагылайын, Азамат, сага жакшылык деген жыш болсун, жамандык деген тыш болсун. Берметтей кыздын алдыңда береке консун, кут консун. Жакшылыкка жанып жүр, жамандык деген сырт болсун. Сен буга чейин, карачы, далай акча тапчы элең, далай кыздарга чаччы элең. Бүгүндөн баштап чачпайсың, иним, бухгалтериң кут болсун, эй. Эй, кагылайын, Айгерим, сен аял жакшың, эр жакшы баштаган жубай боло көр. Азаматтын балдарын кыраан кылып кыргызга таптаган келин боло көр. Айлык алгандан, Азамат, чөнтөгүн какпаган келин боло көр. Ой, каякта эле жүрөсүң деп айтпаган келин боло көр. Айтор бүтүндөй кыргыз агайым мактаган келин боло көр. Ал айтканым тамаша, эркелеп балдар ырдаса, эл болот экен тараза. Кагылайын, Айгерим, жайна гүлдөй кайнене, тилин тапкын ылайым. Көөдөндөгү көрөңгө. Тилин тапкын ылайым, дал ошондо буйруса. Кайненеге жагасың, кайненени сыйласаң, узак жолго барасың. Кайненени кадырла, сен да кайненелик чоң жолго аман болсоң барасың. Ал анткеним, Айгелим, сенин дагы балдарың, сенин дагы кыздарың өзүңдөй болуп, ой жетип, акыл жетип, ой жетип, ошол күндөргө буйруса, азамат экөөң кол жетип, уулдарың эр жетип, ал күндөрдүн баарына азамат экөөң тең жетип болосуңар ылайым. Өзүңөр конгон туурга коносуңардан ылайым. Кагылайын, Айгерим, эзелкилерде макал бар, кайталап ырдап берейин, көңүлүңө сала жүр, мен андан башка не дейин? Сөз ташыба төркүндөн, төш ташыгын ылайым. Аз ташыба ал төштү, көп ташыгын ылайым. Кеп ташыба төркүндөн, эт ташыгын ылайын. Кайненемди багайын деп ташыгын ылайым. Эми кагылайын, азамат, сен Акылбектей атаңдын ысымын өчүрбөгөн уул болгун, ата бабаң кадырын кетирбеген уул болгун. Бар болсо сенин байлыгың, эсирбеген уул болгун, жок болсо сенин байлыгың, көңүлүңдү чөктүрүп бекинбеген уул болгун. Андыктан кыргыз калкынын бар уулу боло көр, көөдөнүндө көрөнгө шаң уулу бол ылайым, көөдөнүндө сөзү бар даруулу бол ылайым. Кагылайын, Айгерим, телегейиң ар качан тегиз болсун деп ырдайм, корооңолдо малыңар семиз болсун деп ырдайм, дасторконуң төгүлгөн жемиш болсун деп ырдайм. Анан кыргыздын саны көбөйсүн, кыргыздардын ичинде чыңгыздын саны көбөйсүн, а 2 жылда бир жолу уулуңар эгиз болсун деп тилейм. Отко жакын шиш күйгөн, төркүнгө жакын кыз күйгөн. Жылдызбек куда, кайдасың? Акын деген ошондой жыргалы менен сайрасын. Алтындай болгон кызыңаң, азамат, алты ооз сөзүн арнасын. Бая таң карап олтурсам, Айгүл жеңем экөөңөр муңданып турган чагыңар. Анткени кыз бергениң чоң бакыт, кыз бергениң зор бакыт. Ич күйөт экен бир жактан жакшылык менен. Бул экөө жаштардан болсун сырдашкан. Кагылайын, азамат, көп уулуңар төрүңдө ойносун деп ырдаян, бүтүндөй кыргыз калкына тойлосун деп ырдаймын. Туратбек менен Жылдызбек турмушта кыргыз калкында катташкан куда болгула, бириңди бириң түбөлүк макташкан куда болгула, касиетин кыргыздын сакташкан куда болгула, бүтүндөй 1000 жылдык жакташкан куда болгула, чырдашкан куда болбостон сырдашкан куда болгула, катар катар кең чүйдө бир баскан куда болгула, бириңди бириң түбөлүк мактаган куда болгула, касиетин кыргыздын сактаган куда болгула. Кагылайын, азамат, бир балаң сенин кыргызга баатыр болсун ылайым, бир балаң сенин кыргызга акын болсун ылайым, бир балаң сенин кыргызга кан шабданган байтиктей асыл болсун ылайым. Ошолордун баардыгын жакшылыктан сурайын. Көөдөнүңдөң ар качан эч болбосун муңайым, төрүңдө сенин ар качан жакшылык менен ырыскы жалкы болбой ойносун. Жараткан өзү колдосун ар бир кылган ишиңди, мынаң ата энең дагы ойлосун. Ортоңор толсун балдарга, эч жоло була арманга, силердин омийин Кудай колдосун. Азамат Болгонбаев, чоң рахмат сизге.